Ушул убакытка чейин эмнеге инвестор келбейт? Инвестор каякта? Бир дагы инвестор жок. 1 сом инвестор келген болсо, мен жооп бергенге даярмын да. Анан ошол инвесторлор ким, качан келет, эмне болгон? Инвесторлор боюнча мына GTI деген чоң холдинг, бул Катар өлкөсүнөн келген уюм. Кесип, бияка отуруп аласызбы? Юсупов Рустам барбы? Барбы ошо Катарда? В качестве кого? Башкасы да бар. В качестве резидента. Резидент этого. А почему резидент? Это же ты основал кооператив. Эмнеге резидент? Основал бул жерде. Чтобы ответственность. Бул ОсОО эмес, эжеке, бул ИП эмес, основал там, эжеке. Жок, я тебе говорю, ты мошенник, ты чистой воды мошенник. Кана Мехди? Айткан сөздөрүңүз боюнча. Кана Мехди? Жооп берем, жооп берем. Тарткының мени жоопко. Жооп берем, ар бир сөзүмө. Биз деле уже жаздык. Дастан. ИФКдан жабыркагандар. Ким бар ИФКдан келгендер? Сулайманов Эзилбек. Ибраимов Бекжан. Байкожаев Алтынбек. Не по фамилии где-то, да? Аскар. Абдрахманов Бакыт. Сражидинова Нуризат. Журунова Галина. Жо, мен баштан эле чалдырып кетем го. Бир же былтыр чалдырып коеюн. Ошондо эле булар аферист деп айтылган да ошондо. Ооба, Молойбаева Назира. Адамбеков Орунбек. Бешеева Кенжебү. Атакулова Чолпон. Момунова Дарьякан. Муралиева Роза. Качып тургула. Турсункулова Рахатжан. Анакулова Урматбек. Содонбеков Нурбек. Бул деген чоң митинг алып келет. Элди экиге бөлгөн вообще болбойт. Запрещено Кыргызстанда. Жок. Биз дагы потерпевшие. Мен уруксат бербейм. Өкмөт тозгон болуп жокпу? Анда суд болбосо. Эмнеге? Милиция тозот. Эч кимге сотко да төбөлөтпөйт. Тартип эле караш керек да. Элди экиге ажырып жок, аркасына кеткен. Тең укуктуу болушу. Я требую, тең укукту требую. Сотуңар менин укугумду тебелей албайт. Ооба, 15, 15 киши. Ары сүрүлгүлө, ары. Ары сүрүлгүлө, ары, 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 ары. Ары сүрүлгүлө. Ары, ары, ары. Ары. Улуу кишилерден эки киши кирет. Кой бергиле. Кое тургула, кое тургула. Стоп. Стоп. Өзү азыр Азыр келдиби? Көл это ничего не значит. Киргендик эмес. Бул жерде сүйлөп алып чыгып кеткен. Сүйлөп туруп алып чыга аласызбы? Алып чыга аласызбы? Судья эмне десе? 10-15 даярданып алып атпайбы? Жакшы, жакшы сүйлөгөндө. Биз деле силердикине маселе. Жок. Судья айтат. Судья айтат. Аябай законопослушный адамдар. Ооба, 15 киши киргизип коелу. Эскертип могу жерде экиге ажырымга алып келсеңер, чоң нерселер башталып кетет. Элдин укугун тебелетпейин деп атам мен. Ни в коем случае. Ошондо арыз жазгандар адам, арыз жазбагандар, сотко кайрылбагандар эшиктеги эшек деген значенияга алып келет бул нерсе. Муну жазабагыла деп атам сотрудниктерге, соттун өзүнө да кайрылып атам. Садыр Жапаровго даже мен укугумду никогда, ни в коем случае тебелетпейм. Ал айткан сот кадимкидей ар бир адамды, жаранды Кыргызстандын коргойт деген. Коргосун, укугумду тебелетпейм. Ни в коем случае. Сотко кайрылбаган адам адам эмес деген нерсе. Көпчүлүккө башыш керек. Биз деле 2,5 жыл келгенде. Ошон үчүн айткыла, чоң зал алсын. Мындан кийин биз сот залын салып бергенбиз. Кыргызстан гражданиндер иштеп, налогду төлөп, килейген зданияларды салып берип атабыз. Бизге момундай кулдун отношениясын жасабай, чоң залдарды алсын, өткөзсүн ошол жерге. Мени кулга алмаштырып атасыңар. Азыр элдер өтпөй калып атат. Мен кул эмесмин. Мен өз өлкөмдө, мен да госслужащий. Мен запомните. Урушпай, талашпай. Жок, эми адам өлтүрбөгөндөн кийин ачык эле сот кылбайбы? Ал эмнеге жаап? Мен адам өлтүргөн жок да, бизди ачык сотко эле киргизгиле, элдер эмне бакыт кеп коймок беле? Өткөндө элечи судья Мамакенов баарыңыздар отуруп алыңыздар деп айтпадыбы, түшүндүрүпчү. Ол баарыңар теңчи бир процесс менен сурап кете албайм. Ошондо биргелешип 15-15тен өзүңөр туурабы, баралар. Ошондо баарыңар тең сураласыңар деп эле, туурабы? Жок, хотя бы ушу 15, хотя бы ушундай киргизгиле. Жок, хотя бы ушундай киргизгиле. Артка, семечка сатып аткан жери жок биякта, артка. Жакшы сүйлөгөндөрдөн, активисттерден ким ким бар, кол көтөргүлө. Закондуу түрдө сүйлөй турган, укугун ким тебелеткиси келбейт? 15-20 эле киши, 15-20 эле киши. Жаштардан барбы? Эркектерден. Жаштардан, көбүнчө жаштардан. Балдардан да киргиле, балдардан да киргиле, балдардан киргиле, балдардан. Биринчи балдардан киргизин. Эч жакка деген жокмун да. Бияка бер, ар жака мына митти биле бер. Бул дагы биздин тилибиз жок болсо, хотя бы колубузда жазыбыз бар. Жок, эми бербейсиң да, кагазда турган эмне бар экен? Жаштардан, жакшы сүйлөй тургандардан. Бер, жаштар барбы? Тили жоктор кирип алып, тантыбагыла, чыгарып койгула деп. Укугубузду тебелетпейбиз дегиле. А, кийинбей атат дейт. Артка сүрүлгүлө, артка сүрүлгүлө, артка. Артка сүрүлгүлө. Жетпеген күйөөңдү чакырып атышат. Эмне бул, эй? Бизди деген немеге сүйлөп атасыңар прямую? Эмнеге тынч турган элди силер эмнеге митингге чакырышыңар керек? Тиги кирет, бул кирбейт деп бөлүштүрүү болбосун элди. Элди эки ажырымга алып келбейли. Мен налогумду төлөп атсам, чоң зал ачып койгула мага. Надо будет. Чоң зал салып алгыла. Кыргызстан өнүгүп атат. Садыр Жапаров айтып атат, Кыргызстан күндөн күнгө өнүгүп атат деп. Кандай кичинекей эле бир жерге сот өткөзөт экен? Килейген жерди салып койсун 5000 кишилик. Ачык сот болот. Мен ошончо акча төлөп атам силерге. Очонге чыксын анда, мага сот, буякта сот. Жок, эшикке туруп турабыз. Эшикке туруп турабыз. Кишилер кирсин да. Жок, сен биякта дагы киши ким кимди аласың? Сиз албайсызбы? 15. Азыр бизде беш. Киши бизде. Аз эле киши кирди. Нурлан, бизден канча киши кирди деп атам? Беш адам кирди азыр. Беш адам. Канча кишисиңер? Кир, жаштардан алгыла. Дагы кирсин дагы. Мен бул өлкөдө жаштардын укугун тебелетпейм. Жаштар жашаш керек, ичиш керек, кийиниш керек, окуш керек, семьяларын багыш керек. Надо будет. Мен жаштарды кое бериңерди өтүнөм. Требовать этсин. Окуулары бар, контракты бар, кредити бар жаш семьялардын. Эч ким эч кимди бул жерде, Кыргызстанда, өз өлкөбүздө өзүбүздү коргой албайсыңар. Ачыгын эле айтып коеюн мен. Сиз кирбейсизби? Мен кирем, мен буларды ала кирейин. Мен өзүм эле кирип келип жалдырап отура. Молодец. Ооба, ала кел, Жер жакта өзүң дагы. Болду, ким сүйлөй алат балдар? Эч ким кылбайт. Өткөрчү, азыр мынакей ИФКдан жабыркаган жарандар, азыр ИФКнын башчылары боюнча сот болуп атат. Адамдарды акырын акырын киргизип атат, бирок адамдар нааразы болуп атат. Ач, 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 ач. Болбойт. Элди экиге бөлгөн болбойт. Бул чоң нерсеге алып келет. Мен эскертүүсүн берип атам. Давай, давай. Мен да кирем. Тең укуктумун мен булар менен. Тепе тең укукта болгум келет мен дагы. Ач, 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 ач. Ачкыла, ачкыла, ачкыла. Бүгүн жети область келет. 4000 киши чакырам ага. Здания га. Стоп! Ула дедим. ИФКнын өкүлдөрү, жетекчилер отурат. Людей списка не было. Бир адамды киргизгиле, бир адам жанына. Азыркы учурда элдер да кире албай атат. Бөлмө тар деп көбүн киргизбей атат. Буга жабырлануучулар нааразы. Милиция кызматкерлери тосуп турат. Кирди, полный кирди, бакпай калды залга. Эки тараптан. Сүйлөп бере турган, нормально сүйлөп бере турган. Эки тараптан кирди, 5-6 киши. Кирип чыкканда тоскоолдук жаратып атасыңар, туура түшүнгүлө. 10дон ашык кирди, 10дон. Акчалар алгандарды киргизип берген. Жок, эки тарап кирди. Баардык эле мен кирип кетейин, мен кирип кетейин деп атат. Эжени киргизет, бул эже сүрөн. Түшүнүп атабыз эми. Баарыбыз эле Кезде окуган. Ичине батпай. Эл карта мен кирейин азыр. Мен да мына чыгып батпай.